Горькое похмелье от адского праздника. 3 россиянки погибли в хэллоуинской давке в Сеуле. Об этом сообщило посольство России. Общее число погибших превысило 150 человек. Мына хэллоуин деген майрам бар екен. Майрамда эле Кыргызстанда да ушундай мода болуп атат го азыр. Адамдардын баары эле майрамда мына карасам. Койчу биздин майрам эмес го, майрам деп атабыз. Кой сыкта тагын сен дагы эме болор өзүң, умний болор өзүң да. Эл майрамда эле эл ушунча эле жүрөт да эл менен элсиң да. Жүрдү ой кеттик. Форма алып кичине бир даярданайлык биз дагы. Майрамдасак майрамдайбыз. Мунарбек. Кайсы жаш? Assalomu alaykum. Кантасың өзүң, жакшымы? Сак жакшы? Мен силерге кеттим го. Жакшы шүгүр. Тынччылыкпы? Тынччылык кайка жашып? Биз жаңы майрамда элдик. Не жаңы майрам? Хэллоуинбу? Не элек айтсаң сен? Ал не кылат деп? Короче, маскаларды кийип алып, азыр Кыргызстанда дүң болуп атат экен. Вампир скелеттер бар го. Силер не маска кийесиңер? Мен бир эмен вампирдикини же скелеттикин кылайын деп атасыз. Сен кайсысы? Мен вампир. Вампир. Мен скелеттикин кылсам, деп башlasам болот да. Ата бабаң билбеген майрам. Эми элестете, чоң коюп калып эле вампир. Дагы бир болду. Мунадан азыр айткам мен бугачы. Таксыр досум, сен баягы эле эскилигиңде илгерки доордо жүрөсүң. Азыр деген демократия деген заман. Досум, мен сага 5 мүнөт бер, мага мен сага түшүндүрүп берейин. Тарыхын ошо Хэллоуиндин тарыхын. Түшүндүрчү. Хэллоуин деген досум, бул бутпарастардын майрамы. Сен тарыхын оку да. Бутпарастардын майрамы. Койчу. Анан арбактарга сыйынгандар, мына сен айтып атпайсың, зомби скелеттин формасын кийем депчи. Арбактарга сыйынган бутпарастардын майрамы. Тарыхын кичине окуш керек да. Анан демократия дейсиң. Демократия деп сен Хэллоуинди майрамдайсың, бир болбогон ошолордун бир канализациясына киресиңер де. Анан кыздар кыска кийип алып демократия дейт. Ата энесинин сөзүн укпай демократия дейт. Демократия деп айфонду ойлоп чык кыргыз. Же болбосо бир Тесланы ойлоп чык демократия деп. Дрондорду ойлоп чык, мына границаларыбыз не болуп атат. Ана демократия деп эле болбогон бир майрамдарды ата бабаң билбеген нерселерди жасабайчы. Демократия болсо мына ошол жагынан өнүгөнү да. Хэллоуинди майрамдап же кыска кийинип ата энесинин сөзүн укпагандан кыргыз эч убакта өнүгүп өсүп кетпейт. Жөнүкө жүрөт окшойсуң атасы.